Bugün Talas oblası boyunca 3 aylık kengeşte saylow ötüp jatat. Bakıyan aylık kengeşi, Beşeki aylık kengeşi, yani Şeker aylık kengeşinde 90 talapker atsalışıp atat. Ушу 90 талапкердин ичинен 33'ü аял. Бүткүл округдарда абал тынч, шайлоочулар активдүү катышып атат. Шайлоо өзүнүгүндө жакшы өтөт деп мен ойлойм. Жалпысынан ушу 3 кеңеш боюнча 40 арыз түшкөн. Бул жерде оорукчандар, инвалидтер, баягы шайлоо участкасына бүгүн келе албаганда шайлоочуларды кечөөнү шайлоого катыштырып, ар биринин үйүнөн добушун, ар бир участка шайлоо комиссия добушун алып чыкты.